Байке, кечиресиз, бирок азыр место жок. Мени туура түшүнүңүз. Эми кандай жок? Мен анда тиги директоруңарга кирем, мен директорго. Биздин директор азыркы учурда отпускка кеткен, байке, өзүндө жок. А, жокпу азыр? Жок. Жоңуз, ошонун ордуна деле иштей берем мен. Жоңуз, бир ай болсо деле иштей берем. Ой, байке, түшүнөсүзбү, бизге билимдүүлөр керек. Байке, сиздин билимиңиз барбы, жок дегеним. Билим бар, ооба. И кандай билимиңиз бар? Менде деген үч билимим бар. Мына, мектепке чейин, анан башталгыч класс, анан орто билим. Дагы канча билим керек? Ой, кудай! Ооба. Жок, байке, бизге эме, төрт билимдүүлөр керек экен, байке, төрт. А, төрт билим. Ооба. Тиги байкемдин дипломун кошсок дагы болбойт да? Байке, цитрамонум да түгөнүп калган, пожалуйста, чыгып кетиңизчи, жумушум да толтура бул. Жоңуз, мына мен мондай кагаз жумуштарды деле кыла берем, мына мондай.